Ümittin tüpkü çekicakçılık, kütüğünün ardında yol uğuşul barakedini unutmağız. Obodo Kaydasın programması, salamatsızlar mı? Bu yılkı yıldın dal uşul mezgilinde Kaydasın programmasının obogo çıkanına 13 yıl doldu. Bu aralıkta programmağa değerlik 6000'ge jakın jarandar kayrılışıp, alardın 3000'ge jakını ümit tilegi orundalganlar bolup kalıştı. Jakındarın izlegenlerin arasında ulu atamekendik soğuşka attanıp, kaytpay kalganların tuğanları dağı bar. Biz bugün dal uşul öçpes temağa kayrılmakçıbız. Anda baştadık. Быйылкы жылы улуу жеңишке 75 жыл толот. Урпактардын бакыбат жашоосу үчүн жүздөгөн кыргызстандык жоокерлер да өмүрүн берген. Алардын көпчүлүгү Али эне сүтү оозунан кете элек, турмуш жолуна эми гана аттана турган жаш жигиттер болсо, айрымдарынын артында бирден экиден баласы калган бүлөө багар азаматтар эле. Бирин экин эле уулдар апааттан аман кайтпаса, көпчүлүгү курман болуп, дайын дареги белгисиз болуп калгандардын катары дагы деле калың. Алардын бири Ош областынын Алай районунан өз калуусу менен аттанып кетип, кайтпай калган Тагайбеков Өмүралы. Жокердин апасы бүт өмүрүн баласын күтүү менен өткөрүп, 90 жашында кайтыш болот. Айтып беришкен, атам өзү 2 жашта экен, чоң энебиз 84-жылы 90 жашында каза болду. Ошо өмүр бою баласын күтүп өттү. 2 баласы соғышқа кеткен. Ошо 12 баласы болған. Ошондон 2 баласы атам екендік соғышқа кеткен. Улуусу Өмүрәлі, Тагайбеков Өмүрәлі, андан кийиси Тагайбеков Тасмабек деген. Ал инисінен дайын жоқ, біз ушул экөөнү издеп жүргөнбүз. Өмүрәлі ата кан кечип жүріп, алайдағы ата енесіне бірнеше ирет кат жіберген екен. Анын биринде согушка кирип баратканын айтса, дагы биринде катуу кыргындан аман калганын кабарлап, кийинкисинде айылына бараар күн жакындап калганын айткан дешет. Кат менен кошо сүрөттөрү да болгон экен. Чоң энебиз баягы согуштан кийин 2 баласынан тең санагы кара кагаз деп коет, илгерки айткан ошондой. Алгандан кийин ыйлап сүрөтүн көрүп ыйлап, анан ал ушундай энебиз да бир өзү характер мүнөзү ушундай экен бир экен. Балдардын сүрөтүн, каттарын баарын ал өрттөп жүрүптүр. Мен буларды көрсөм эсте ыйлай берет экем. Ошон үчүн булар эмне иштеп келсин? Ошол 2 баласынын теңин адрестерин, сүрөттөрүн, болгон пачка каттарын баарын өрттөп жиберет. Анан ошонон бизди иштерсе калбай калып атпай. Жокерди апасы менен кошо издеп жүрчү инеси азыр 80 жашка келди. Карияга бир тууганы тууралуу жакшы кабар айтсак деген анын уул кыздары болгон аракетин жумшады. Эми минтип көзү терүүсүндө дайын дарегин билүүгө мүмкүн болуп, агасынын сөөгү коюлган жерге өз колу менен туулган жеринин топурагын таштап келүүгө камынып турган чак. Согуш бүткөндөн кийин өзүнүн командири келген экен айылга. Ал убакта бизде кыргызда орустарды көргөн эмес, тил түшүнбөйт. Чоңойбуз тоого чыгып кеткен экен мал менен. Анан ал киши командири келип, өзүнүн медалдарын тапшырып кетейин деп келген экен. Келсе баягы кыргыз орусса билген эч ким жок. Ушундай Тагайбеков дегендин семьясы десе, ал кемпир тоодо малда деп. Анан ал военный киши экен. Мен баягы обратный билетим алыну, мен бир эле саатка келген болчумун деп. Анан таштайын десе ишеничтүү адам жок. Баягы медалдарын, ордендерин, документтерин бере албай, анан ошол жерден ыйлап кетип калган деп ошол көргөн кишилер айтат да, биз түшүнбөйбүз. Анан баягы өз колум менен чогуу согушта болдук эле. Мен командир болчумун. Өзүм коюп келгем каза болгон деп айтайын деп келдим эле, анан жок экен деп ыйлап кайра кетип калган дейт. Тагайбеков Өмүралы уруштун кайнап турган маалында 1941 жылдын июль айында Беларусь фронтунун 487 аткыштар полкуна барып түшөт. Украинанын түштүк батыш аймагындагы техникалаштырылган коргонуу дивизиясынын курамында душмандардын оор соккусуна каршы салгылыштарга катышат.
Дивизия согуштук аракеттерде тактикалык жактан үлгү көрсөтүү менен катар душмандарга чабуул коюп, фронттун стратегиялык коргонуу операцияларына жол ачып берип турган. Кыргызстандык жоокер Өмүралы Тагайбеков согуштун күчөгөн жеринде 4 жыл бою өзү кызмат өтөгөн бөлүктүн жоокерлерин ок удары жана тамак аш менен үзгүлтүксүз камсыз кылып турган. Ал 1945 жылдын январь айында жеңишке 4 ай калганда курман болот. 2 айдан кийин ага согуштук аракеттердеги тайман бастыгы жана эрдиги үчүн медалы ыйгарылат. Атама мен эмне алып берсем деле ага ыраазы болбойт, а бирок бир тууганын таап берген үчүн ушундай толкунданып ыйлады да байкуш. Ошол биз дагы геройдун, баатырдын баласыбыз деп сыймыктанабыз. Орус элин улуу эл деп коет. Улуулук өткөндү унутпайт экен, арба ыраазы болбосо тирүү ыраазы болбойт дейт. Булар ошол өткөндү унутпайт экен. Мына бир топчусу менен, бир пуговица немеси менен патронун аркасынан издеп барып орустар издеп табып атат. Мына 80 жыл болсо дагы алар как бы орусча айтканда как сегодня помним деп издеп атышат. Эң негизгиси биздин мамлекетте тынчтык болуп атат. Андан башка элге каалай турган нерсем жок, ушул аманчылык, тынчылык болсун, согуш болбосун. Айтмакчы, советтик жоокерлердин тагдырын иликтөөдө 2007 жылы Россия Федерациясынын коргоо министрлигинин демилгеси менен түзүлгөн мемориал электрондук сайтынын жардамына таянып келген болсок, акыркы 5 жылдан бери өз өлкөбүздө эрдик подвиг деп аталган коомдук фонд күрдөөлүү аракет жүргүзүп келет. Программа аталган фонддун жардамы менен миңден ашык жоокерлердин сөөктөрү кай жерде коюлгандыгы тууралуу маалыматтарды такташтырган. Бүгүн алардын саны 2045 кишиге жетти. Бүгүнкү күндө Кыргызстандык 2045 жоокер мурда дарыга дайынсыз болсо, ошолордун дарыга табылып тактап отурат да. Бул чоң жетишкендик деп эсептейбиз. Анан эми ошол бизди абдан кубандырганы бул элибиздин өздөрү мына ишенип издесе тапса болот экен деп. Мурда эгерде бизге мындай кандайча эле табылат, ушунча жылдан бери табылбайсы, табылып калат беле деп ишенбей мындай күмөн санашканда, анан биз биринчи күндөн баштап айтып келе жатабыз. Биринчи күндөн баштап издегиле, издегиле. Ушундай мына Кудайга шүгүр азыр мүмкүнчүлүк шарт түзүлдү. Коомдук фонддун жүргүзгөн иликтөөсү боюнча архивдик документтерде дайынсыз деп жазылып калган жоокерлерге издөө жүргүзүүнү тереңдетүү өз натыйжасын берет. Себеби жашы туура келбеген эркектер ошол мезгилдеги кырдаалга ылайык өз жашын азайтып же көбөйтүп айтуу менен гана согушка жөнөөгө уруксат алышкан. Жоокердин аты жөнү, жашаган жана жөнөгөн жери, энесинин же жубайынын ысымдарынын дал келиши чындап эле бул пикирди ырастап турат. Жаңы согуш башталганда мобилизация именно баштаган именно туулган күндөр 1905 жылдан баштап 1918 жылга чейин только мобилизация болгон. Согушка ошо жылдары алып кеткен. А биздин аталарыбыз менен балдарыбызды алып кетпесин деп биринчи өздөрүн жашартып кетишчи. Бул архивный документтер болуп атат. А кийин уже согуштун ортосунда уже балдары жаш болуп, балдары эмнеге 14 жашында кетип атат, эмнеге 16 жашында кетип, алар наоборот өзүнүн жаштарын көбөйтүп кетчи. Ошон үчүн архивный документтерде дата рождениеси ар дайым туура болуп чыкпайт. Анан жанагы сайттар жөнүндө айткым келет. Бара бара сайын жаңы нерселер уже чыгып атат да, жаңы сайттар. Мурун эси только ОБД мемориал болсо, биз только жанагы эмелерди тапсак, место захороненияр. Азыр, пожалуйста, наградалары чыгып атат, боевой путтар чыгып атат. Бул аябай жакшы чоң маалымат болуп атат да. Даже не только курман болгон солдаттардыкы, те даже которые келген согуштан солдаттардын дагы наградалары, боевой путтары чыгат. Ошол жеңиштин 75 жылдыгы менен куттуктайбыз. Ар дайым аталардын атын өчүрбөй түүлүккө сактап калалы. Алардын эрдигин даңазалайлы. Апаатта 5000 ашык кыргызстандык жоокердин дайыны чыкпай калган болсо, дагы 160000 ашыгы курман болушкан. Кыргызстанда бүгүн согуштан аман эсен кайтып келгендерден 234 гана ардагер калды. Алардын саны барган сайын азайып барат. К сожалению, такова природа, таков закон, а мы теряем
с каждым годом наших героев, наших бойцов, но память об этом подвиге, она должна оставаться в веках. И это уже ответственность нашего поколения, наших детей, дальше внуков, передавать историю, передавать то уважительное отношение к ветеранам, к тому подвигу, который они совершили. И ни в коем случае не то, что не предавать забвению, но достаточно достойно заботиться и о самих ветеранах, и об их памяти. Хочу пожелать нашим дорогим ветеранам, оставайтесь в строю, потому что мы на вас равняемся. Мы вами гордимся, и никакие наши действия они не смогут по достоинству воздать должное тому подвигу, мужеству, смелости, которые вы проявили, не жалея своей жизни, и защитили родину, будущее, боролись с фашизмом, который, к сожалению, на сегодняшний момент так или иначе прорастает. То есть ваш подвиг, он бессмертен в наших сердцах. Пожелание только здоровья, оставаться в строю. И мы, конечно же, гордимся. Кенди коргоого аттанып, дайыны чыкпай калган жоокерлерибизди издөө, алардын акыркысы табылганча улантыла бермекчи. Жоокер аталарыбызга таазим. Кем бойдон жакындар менен кабары үзүлгөн замандаштарыбыз, аларды кайсы бир жерден көрүп билгендер же таанагандар болсо, төмөндөгү даректер боюнча кайрылып маалыматтарды айтсаңыздар болот. Ал эми электрондук даребизге түшкөн каттардын биринде мына бул сүрөттөгү Исмаилов Асылбек Таалайбековичти бир тууган иниси Анарбек издеп жаткандыгы айтылат. Кат ээсинин айтымында Асылбек 1989 жылдын 11 мартында Түп районундагы Жылуу Булак айылында төрөлгөн. Ата энеси кайтыш болгондон кийин балдар үйүнө өткөрүлгөн. Ал эми андан кийинки эки инисин чоң ата чоң энесинин колунда чоңоюшкан. Андарбектин божомолунда Асылбек Караколдогу балдар үйүндө тарбияланган болушу мүмкүн. Ошондой эле 40 жаштагы Назира аттуу айым 3 жашында асырап алган ата энеси кайтыш болгондон кийин биологиялык ата энесин табууга бел байлагандыгын айтат. Кызга жеткен маалыматтар боюнча ата-энеси ошол мезгилдеги кыйын кырдаалдан чыгып кетүү үчүн кызын Бишкек шаарындагы балдар үйүнө убактылуу тапшырган. Атасынын ысмы Акмат, апасы Майрамкан, алар Ош областынын тургундары болгондугу, учурда 60-65 жаштарда экендиги айтылат катта. Сөз болгон адамдар тууралуу маалымат билгендерден жооп күтөбүз. Кезекте мына ушундай темада жазылган дагы бир баян. Биз Казакстанда жашаган 82 жаштагы эжебизди издейбиз, деп жазылат Талас шаарынын тургуну Түмөнбаев Дөлөнкан жиберген катта. Эжебиз Абдыбекова Шайы 1938 жылы Талас районунда төрөлгөн. Атасы согуштан кайтпай калып, апасы экинчи турмушуна аттанган чакта чоң энеси алып калат. Жибек аттуу сиңдиси апасы менен кетет. Кийин белгисиз себептерден улам Шайы эжебиз балдар үйүндө чоңоет. 1965-66 жылдары Таласка келип туугандарына жолугуп кетет. 2 жыл өткөн соң алар жашаган Алматы областынын Кашкелең районундагы Зерна деп аталган айылга апасы менен бир туугандары барып конок болуп келишет. Ошондо Шайы эжебиздин күйөөсү Молдокасиев Амантай жездебиз такси айдайт эле. Ал убакыттагы Фрунзе шаарына чейин жеткирип келген. Ошол бойдон көрүшпөй калдык. Баягы барып келген дареке кат жазсак жооп келбейт. Же биздин катыбыз жетпей калдыбы ким билет. Канткен менен эжебиздин амандыгын тилейбиз. Эмдигиче очор бачар болуп, небере чоңойтуп, чөбөрөсүн эркелетип калгандыр. Биздин катыбыз жетпеген болсо да ушул маалыматыбыз жетип калар деген үмүттөбүз. Кайдасыңар, үн каткыла, биз силерди сагындык, деп аякталат кат.
Мен апамдын бир туугандарын издеп жүрөм. Апам кайтыш болуп калган. Аты жөнү Алаконова Карачач, Көл областына караштуу Барыскон айылында жашачу экен. Анан аяктан Чүй областынын Токмок шаарынын Кегетайына турмушка чыгып, мен төрөлгөндөн кийин апам кайтыш болуп калыптыр. Ошонун бир тууган инилерин, эжелерин, тайке тайжелерин издейм. Демек сиз Ысык Көл областынын Жетеүз районундагы Барыскон айылында жашаган апаңыздын бир туугандарын издеп жатасыз. Бир туугандарын издейм. Алардын аты жөнүн айтып койсоңуз эми. Алардын аты жөндөрүн, тайке тайжелерин аттарын билбейт экен. Көргөндө эмес мен. Рахмат сизге, сиздин кайрылууңуз бизге түшүнүктүү болду. Урматтуу көрүүчүлөр, бизге кайрылып аткан адамдын апасы Алаконова Карачач эненин жакындары Ысык Көл областындагы Барыскоон айылында жашаган туугандары бар болсо, бизге кайрылыңыздар. Сиздерге кайрылып аткан анын уулунун дареги Кайдасың программасынын редакциясында сакталуу. Биз бир тууганыбыз Токталиев Жаныбек Кыдыр Токтоевичти издейбиз. Ал 1967 жылы 16 ноябрда төрөлгөн. 2010 жылы ноябрь айында үйдөн чыгып кеткен боюнча дайынсыз. Кымбаттуу Достук поселогунун жашоочулары, Жаныбектин классташтары, сиздерден ушул Жаныбектин кабар алсаңыздар, бизге айтып койсоңуздар. Көчөрбаев Омур Уланбековичти издейм. Ал 2009 жылы апрель айында Москва шаарына иш издеп кеткен, ошол жакта иштеп аткан. 2011 жылдын 1 августунан бери эч кандай дайыны жок. Эки жолу Москвага иштеп барып келдим. Диаспораларга аркылуу издөө жарыяладык. Эч кандай жыйынтык чыкпай атат. Балким табылып калар. Кимдер ошо Оморду көрсө, ошо программага кайрылып коюңуздарды суранам. Бул сүрөттөгү Омур программа аркылуу узак убакыттардан бери издөөдө турат. Бул жигит жөнүндө кандайдыр бир маалыматыңыздар бар болсо, редакциянын дарегине кабар билдирип коюңуздарды өтүнөбүз. Кандайдыр бир жашыруун маалыматтар болсо, ал редакцияда купуя сакталарын убадалайбыз. Мамам 1962 жылы туулган Нарын шаарынын Ирисуу айылынан болот. Апаңыздын аты жөнүн айтып койсоңуз. Мамамдын аты Майрамкүл, 1962 жылкы. Мен ушу мамамды издеп жүрөм. Кочкордогу үйдөн Исакеев айылынан 2006 жылы мен үйдөн чыгып кеткем. Өгөй атама таарынып, 2 күндөн кийин үйгө барсам, өгөй атам үйдү өзүнүн өйүн 40 000 сом акчага сатып ийип качып кетиптир. Ошол бойдон мамамды дарегин таппай калдым. Ушу күнгө чейин ылап издеп жүрөбүз. 2 кызы, мен Нурзат эжем, кичинекей кызы Элзат, мен аябай сагынып издеп жүрөм. Аябай кыйналдым, мамам жок. Ушу мамамды көргөн билгендер болсо, ушу Кайдасың программасына дарегиңизди билгизип коюуларын өтүнөм. Кабатыр болбой, сабыр кылып туруңуз. Балким сиздин кайрылууңузду апаңыз Майрамкүл уккан болсо, программа менен байланышат деп үмүттөнүп туралы. Биз сиздерден жагымдуу кабар күтөбүз. Жогорудагы сөз болгон жарандар тууралуу маалымат билгендер төмөндөгү даректер боюнча кабар билдирсеңиздер болот. Биз сиздерден жагымдуу жаңылыктарды күтөбүз. Амансыңарбы? Менин жандай көргөн жакшына балдарым. Адылхан, Бактыбек, Ринат. Мен силерди аябай сагындым. Силер ишенгиле. Көп убакыттардан кийин биз чогуу болобуз. Силерди чоңойтуп аткан үй бүлөгө рахмат. Алар силердин тууганыңар болушат. Силерге жамандык кылбайт деп ойлойм. Мен силерди мүнөт сайын эстеп жүрөм. Адилхан, сен бир туугандарыңдын улуусу болосуң. Аларды эч качан таарынтпа уулум. Бири бириңерди жакшы карагыла. Апаңар Саргылан. Бул кат тагдырдын жазмышы менен өмүрлүк жубайынан биротоло ажырап, ал эми балдарынан убактылуу ажыраган аял кишиге таандык. Тилекке жараша кат багытталган тарапка жеткирилди. Учурда бири бирине кол сунуп жете албай турган эки жээктеги бир үй бүлөнү жолуктуруу аракети турат. Анда мына ушул аракеттерди ишке ашыруу багытында иш жүргүзүп аткан экинчи студиядагы өнөктөштөрүбүзгө сөздү узаталы.
Саламатсыздарбы? Биздин Кыргыз Республикасынын Улуттук Кызылай коомунун үй-бүлө байланыштарын калыбына келтирүү долбоорунда атайын инструменттер бар. Ошол инструменттердин бирөөсү эл аралык Кызыл Крест атайын каты деген бар. Жогоруда окулган катты биз жеткирүүдө чынында кыйынчылык болду. Анткени ал катты атайын эне балдарына жазган. Биздин волонтёрлор барып, ошо балдарга катты жеткирип, энесинен катын окутуп берди. Адам баласы тагдырдын башка салган сыноосунан качып кутула албайт эмеспи? Антке менен кандай учур болсо дагы, анын эртеңкиси бар экенине шүгүр дейли. Окуянын чоо жайы эл эңгиденги абалдан эми гана чыга баштаган 2000-чи жылдарга барып такалат. Көп балалуу үй-бүлөдө чоңоюп, турмушка жаңы кадам таштай турган жаш улан тиричилигин оңдоп келүү максаты менен Казакстанга сапар алган. Ошентип канаты каты элек экенине карабай, кара жанын карчырган жигит туугандары менен байланыша албай калат. Мен 2006 бардым, келин болуп, ошондо кайнагам жок болчу да. Жок, билбейбиз какта экенин деп ошончучу да. 2009 болуш керек. Ошо Казакстанда экен деп уктук. Анан кайным барып келген. Казакстанга барып ошол жактан кабар алып келди. Жолуп келди, үйлөнүп, балалуу болуптур деп келди. Ошентип жигит 2015-чи жылдары жубайы менен 3 баласын алып Кыргызстанга келишет. Балдардын апасы орусиялык якут кызы эле. Документи жок болгонун улам балдарга күбөлүк алуу максаты ордунан чыкпай кайрадан казак жергесине кетишет. Бир жылга жетпей жигиттин катуу ооруга чалдыкканы кабарланат. Таможнидан ооруга калды, өттү. Келгенден 4-чү больницага түштү. Бөйрөгүнөн отказ берип катуу ооруптур. 4 сааттык айылга жеткидей укол сайып беришти, айылга жеткенден кийин каза болуп калды. Жигит каза болгон соң жубайы балдары менен Кыргызстанга келет. Кайрадан документ маселеси жаралып, балдарды туугандарына убактылуу калтырган келин кайын журту менен кош айтышат да Борбор калаага сапар алат. Кайнагам каза болгондон кийин жеңебиз, баягы өз алдымча оокат кылышым керек деп кеткен. Анан балдар бизде калды, документтери жок болчу. Анан ошо бирөө караш керек экен балдарды. Детдомго алабыз деп чыгышты. Анан биз алып, өзүбүзгө алып, документин бүтүрүп, документ деле оңой бүткөн жок. Көп кыйынчылыктар болду. Бул балдардын уулусу 3-чү класс. Андан кийинкиси 1-чү класс. Андан кийинкиси садикке барат. Ошентип аргасы кеткен 3 балалуу жаш үй-бүлө агасынын 3 баласын мыйзамдуу камкордукка алышат. Бул арада келиндин башына иш түшүп, балдары менен байланышууга күчү жетпей калат. Бактыга жараша оор тагдырга кабылган жарандардан кабар алууга барган эл аралык Кызыл Крест уюму аялдын кандай муктаждыгы бар экенине кызыгат жана балдарына кат жаздырып алууга мүмкүн болот. Айзат мамаңа жеңең эткен э? Көрсө балдар апасын унутпаптыр. Биреси таң калып, биреси кубанып, жан дилинен чыккан жагымдуу сөздөр менен кошо гүлдөрдүн сүрөтүн кагазга түшүрүп, жооп иретинде апасына кат жөнөтүштү.
балдарды психологиялык жардамды көрсөтүп, 2 күндүк атайын шарттарды түзүп, эл аралык Кызыл Крест чырымынын жардамы менен, колдоосу менен ушу балдар менен энесин жолугуштурууну уюштуруп бердик. Бул жолу балдардын маанайы адаттагыдан башкача, көңүлдөрү ток. Капысынан келген маанилүү кабар алардын улуусун селт эттире чочутканы менен жүрөгүндө сакталып калган сагыныч менен бухту чыгарып салууга мүмкүн болду. Алар бүгүн эркин жолугушууга мүмкүн болбогон жайда апасынын курчагында болуп, кайтып келаткан чакта Борбор калаадагы сейил бакка кайрылышкан. Бөбөктөрдүн жүрөгүндөгү бүгүнкү жылуу сезимге жол тоо болууга жол жок болчу. Бул айтылып кеткен үй-бүлөнүн байланышын калыбына келтирүү албетте жеңил болгон жок. Ошондой болсо да аракетибиз ишке ашты. Биз болсо азыр ушул балдарга камкор көрсөтүп аткан убактылуу атенеге дагы ыраазычылыкты бергизип кетебиз. Мындан ары дагы көз салып, ушул балдарга биздин ушул Кызыл Ай коомундагы иштегенибиз мындай аягына чейин чыгарылганга чейин аракет кылабыз. Чоң рахмат Салтанат. Айта кете турган жагдай, жүйөлүү себептерге байланыштуу жогорудагы телебаянда сөз болгон адамдардын аты жөнү, ошондой эле балдардын апасынын каякта экендиги ачык айтылган жок. Ал сыр редакцияда купуя сакталмакчы. Анан калса, балдардын келечегине байланышкан бул маселе мүмкүн болбой турган шартта ишке ашырылды. Андыктан көмөк көрсөткөн бардык тараптарга ыраазычылык айта кетмекчибиз. Үй-бүлө байланыштарын калыбына келтирүү аракеттерин сиздер менен биргеликте мындан ары дагы уланта бермекчибиз. Көрсөтүүбүздүн ар бир чыгарылышын КТРК Чекит Кейжи сайтынан жана YouTube каналдарынан кайталап көрсөңүздөр болот. Жакын адамыңыздар жаныңыздарда болсун.